Билбейм, а билет деп ушу Бакыт да барган, билет деп. А Бакыт ойлонду, ойлонду, кокус мен буга кол койбосом, кресломон ажырап калам деди. Ошон үчүн Бакыт комиссия катарында кол койду. Эмнеге комиссия деген ойлонуш керек да, чынбы? Бериң, бериң, болду. Токто, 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 сүйлөсүн, ичидеги дардын айтсын. Сүйлөгөнүмө мен сен Сакал эжеме ойноп келди бу жерге. Сени мен билбейм укам, сени ушул Кызыл-Актарда жашаган элдин баардыгы билет, мен мурактуулар билет, менен кийинкилер билет, жаш муундар билбейт. Сен биринчи жер адис болуп келгенсиң, кийин бизде ондо эме эле, совхоз директору эле, ошо директор болуп иштегенсиң. Ошо маселе боюнча сүйлөп атам, ошон үчүн эл билет. Жок, мен ушу комиссия эле. Бакыт окуу жайды бүтүп келгенде эле ушул Кызыл-Актарга бизге ишке кирген. Бакыт картаны куп билет, Бакытта эч ким билбейт, бирок билип туруп ушул ишти кылып атат. Эгерде Оппа, ошол. Эгерде Бакыт комиссиянын составында болбогондо, ошол Ташиев менен жолукпаганда, ушул ишти кылганда, кылбаса, мен ондо Бакытка таарынбайт элем. Мен азыр как эне катары Бакытты мен күнөөлөп турамын. Ошол токтомго кол коюп атканда кандай жүрөгү оорубайт ушул баланын? Ой, ошол жер менин элим эле, жерим эле, өлсөм ошол жерге барам, койсо мени ошол жерге коет деп, мындай бир адамдын жүрөгү ооруш керек да. Бирок Бакытка эмне керек? Бакытка кресло керек. Бул себеби мен, мисалы үчүн, биз эл, мисалы үчүн, кор болгон элдин кадырыны бийликтен кар болгон адам билет деп. Бергиле. Биз ошондой эми кылмайлы, урматтуу туугандар, ооба, мен угуп турам. Базар. Булар иштебейт да дем эле. Мен сиз өзүңүз кандай подписчиксиңиз, бул жерде баардыгы. 3 күн убакыт. Тем более мына эми Бер, бер, бир сырадан сүйлөдү, бул бала сүйлөдү. Азыр аксакал сүйлөсүн акыркысы. Дубаны кылайлы дагы. Жок, компромат боюнча негизги суроо берилди да. Компромат боюнча келгенбиз да биз, туурабы? Эртеги така, бирок жооп жок така. Жок, туура, жооп жок, бирок жоопко силерге убакыт сурап атпайбы? Жоопко убакыт сурап Эртеги жооп бербейт. Сиз акыры сиз сүйлөңүз, дуба кылайын. Дуа кыла турган аксакалдар бар, туруп турула бери. Тынчыраак, тынчыраак. Биздин мына шайлаган элибизде ишенген адамдар келди, өзүңөр көрүп турасыңар. Ушул жерден булар айтып атат: биз силерге келейик, Кызыл-Актарга кирсеңер, ушундай сууну пайдалансаңар, башка кылсаңар, силер барып кирине бересиңер деп атат. Бул болуптур, биз киринели, биз ушул жерди карайлы. Эмне үчүн 9-горизонталга чейин барып туруп суранып атат булар, жерди биз алабыз деп? Кандай суроо менен булар кызыкчылык менен сурап атат? Өзүңөр ойлоп көрбөйсүңөрбү, туурабы? Ойлонгула. Суунун баскан жерин, пожалуйста, ала берсин, а калган жерин биз иштетебиз. Болбой турган болсо, сууну полный кое беребиз, кереги жок бизге суунун. Өзүңөр ойлоп көргүлө, эмне кереги бар? Булардын кызыкчылыгы эптеп биздин жерди алыш, туурабы? Ошондой эмеспи? Эмне үчүн 9-горизонтал деп сурап атат булар? Сурабаш керек, канча болсо да сурабаш керек. Өзүңөр ойлоп көргүлө, кайсы жерге барып, кандай граница түзгөнүн. Эмесе эмне үчүн уруксат берет бизге?